Биздин урматтуу министрибиздин айткан сөздөрүнүн баары калып, жанагы жеке менчик кылып алды деген. Анткени бул мамлекеттик мекеме, мэрияга карайт, муниципальный собственность. Жер дагы, мекеме дагы бүт мамлекеттики. Бул жердин бир дагы мыгы меники эмес, бул мамлекеттики. Ал киши эгер билбесе, мен эскертип айтып коеюн. Ал үчүн бул мекеменин өзүнүн уставы бар, Минюстта бекитилген. Мени убагында мэрге карагандан кийин бул мекеме, мэр мени дайындаган бул жерге директор кылып. Ошол мэрдин эмнеси менен, токтому менен дайындалып, ошондон бери мен иштеп келатам. Отпускага деп атат. Отпускага мени ошо Минздравтан кол коюшуп, анан кийин бизде шаардык управление деген бар, шаардык саламат сактоо эмеси, жанагы башкармалыгы деген. Ошол жерден приказ чыгарып, отпускага ошолор мени кетирет, мени кабыл алат дегендей. Эч кандай жеке менчик деген нерсе жок. Дагы айтып коеюн, бул мамлекеттики. Туугандарым боюнча, мен бул жерде туугандарым, эч кандай туугандарым жок. Эгерде таластык деп өткөндө келип айтып кетти, жалаң таластыктар чогулду. Эсептеп келсек, 5%тен 7%ке чейин эле таластыктар иштейт экен бул жерде. 17 заведующийдин үчөөү гана таластык, калганынын баардыгы башка региондордон. Менде азыр 72 санитардын орду бош, 97 медсестранын орду бош. Ким келсе да кабыл алабыз. Бул жерде бизде хоть Африкадан келсе дагы, диплом менен келсе, биз кабыл алабыз. Анткени бизге ал эмнелер, адистер жетишпей атат. Анан каяктагы трайбализм, каяктагы анын айткан сөзүнө мен түшүнбөй атам. Трайбалист өзү болуп атат. Себеп дегенде, өзү мактанып, барган жердин баарын айтып атыптыр: «Мен таластыктардын баарын жайлап атам, кетирип атам». Мага чейин жалдагы балдар илимий борборунун директорун профессор Узакбаев да кетирди. Андан кийин үчүнчү детский больницанын бөлүм башчысы, профессор Талант, аябай белгилүү хирург Талант Өмүрбеков да кетирди. Андан кийин Акбай Сарыбаев кардиология институтунун директорун кетирди. Мына төртүнчүсү мен болуп атам таластык. Мына ошого мактанып атсабы? Мактанып атса, ал биринчи трайбалист өзү, министр өзү болуп атат да.